7'de башталат. 8'ge чейин ушундай. Эртең мен ойгоно калып эле кыздын бети башын жууп, кээде яичница дейт, кээде каша дейт жасап берем. Бат-баттан жейбиз 8'ge чейин ушундай жетишип калмайбыз да. Вкусно болуп турбу? Же кызым. Кечигебиз бол. Биринчи жолу 2004-2005 жылдары баргам. Анда окуучу элем. Ошо 14-15 жашымда болуп калат го дейм. Апам бар эле, апама баргам. Жайкы каникулда барып келгем ошондо. Мен анда 8-класста аяктаган элем. Ошо каникулда барып келгем. 1,5 ай жүрүп, анан кайра келе бергем. Анан ошентип кайра 2006 бардым, 2008 бардым. Ошентип улам барып келип, акыркы жолу мына 2024-жылы келдим, марттын аягында келдим. Ошол бойдон баргым келбей калды такыр. Прощаемся. Опа. Ну-ка. Оп. Журган. Жакшы окуу, Журган. Москвада жүргөндө сагынат болчумун. Мындай өзүмдү жумуш менен алаксытат элем. Антпесе мен эзилип кетмей жерим бар. Кээде сагынып ыйлап аласың, андай апалар толтур азыркы учурда Москвада байкуштар балдарын сагынат, бирок кетейин десе айласы жок, же кредитин бериш керек, карызын бериш керек. Мен Кудайга шүгүр, мындай кредит андай нерселерге чалынган эмесмин, бирок ошондойлор көп. Сагынам, өзүмдө ошо жумуш менен болушунча алектенет элем, жумуш менен алаксытат элем. Кирешем жакшы болчу, ооба. Акыркы жумушум бул колл-центрде, суши, роллы, пицца доставка кылган жерде менеджер, оператор, кассир болуп 3 адамдын жумушун аткарып иштеп аткам. Айлык маянам ошо 70 миң, 70-80 миң тегерегинде болчу. Кыргызстанга келгенде дагы ошол эле акча болуп атат. Андан көбүрөөк десем дагы жаңылышпайм. Анткени үйдө отуруп балдарымдын жанында мен ошол мындай да Москвада иштеп жүргөндө бирөөгө иштеп берип, ошо бирөөнүн жумушун аткарып берип, бирөөнү байытып аткам. Ал болгону 1% гана берди да мага айлык маяна кылып. Бул жерде болсо мен өзүм токуп, заказга токуп иштегеним үчүн өзүмө өзүм калат. Ошон үчүн бул жакта да көбүрөөк эми эң жакшы жери өзүм мекенимде, өзүм жеримде, балдарымдын жанында дегендей, ошол жагы аябай ыңгайлуу. 23-жылы март айында курбу кызым экөөбүз барганбыз. Ошол медосмотрдан өтүшүңөр керек деген жаңы мыйзам чыгып, 7500 рубльдан төлөп өтөт экенбиз. Бардык, ошо текшерүүдөн өтүп атканда байкап карасам, малдай кылып эле айдайт, малдай кылып эле бияка тияка. Анан ошол жерден нааразычылык айтып барганбыз. Ошол менин данныйыма булар комментарий жазып коюптур. Мисалы колл-центрде иштегенде мен билем ал кандай комментарий экенин. Клиентская база болот. Бир адамдын базасын жүктөгөндө ошол компьютерга дарегин жазып, номерлерин жазып жүктөгөндө атын жазасың, анан өзүнчө бир мондай уголок болот комментарий. Ал комментарийди мисалы биз операторлор гана көрөт элек. Клиент көрө албайт, башкарма көрө албайт, биз эле көрөбүз, ким койсо ошол. Ошол сыяктуу мага да комментарий койгон экен Сахаровада. Мен барганда эле ошо сизди МВД тараптан текшериш керекпиз деген болду. Анан мен айттым, баарын ушундай текшересиңерби десем, жок деди. Анда мени эмнеге текшерген атасыңар дедим. Мага себебин айтып бергиле десем, паспортуңарды мага бергиле, мен азыр алып келип берем деди. Анан орустардын ушундай өздөрү баягы мыйзамга аябай таянып сүйлөшөт. Ошон үчүн орустарга дагы мыйзамга таянып сүйлөш керек. Бизде кээ бирлерге айтсак, бар жоголчу деп коет го, билгениң кыл деп. Андай эмес го буларчы. Анан мен дагы айттым, мен паспорт бул менин жеке документим да, мен бере албайм сизге дедим. Мен каяктан билем, сиз алып барып өзүңүзгө кредит алып саласызбы, мен кайдан билем. Анан жүрөйүн эртең сиздин кредитиңизди төлөп деп. Жок, паспорт менин көзүмчө болсун. Не кылсаңар менин көзүмчө десем, анан бирөөсү келип бара берсин деп койгонун, все нормально деп анан результаттарын берген, алып кеткем. Кээ бир учурда ушундай дискриминацияга кабылган учурлар дагы болуп калат. Ошол эле коллегалар тараптан же ошол эле бир конок болуп келген адам тараптан. Менде бир жолу болгон ошондой учур, ресторанда иштеп жүргөн кезде. Ошол
жергиликтүү тургун келип, конок болуп келип, мен официантмын. Тейлеп жаткан учурда тамак жеп келгичекти башка сумма төлөп койгон экен. Анан мен барып түшүндүрүп айтып, сиз мындай көбүрөөк төлөшүңүз керек эле, алмашып кетиптир. Сураныч төлөп коюңузчу десем, төлөбөйм деп ызылдап кеткен. Сиз төлөбөсөңүз мен чөнтөгү менен төлөгөнүм туура келип калат, туура түшүнүңүз. Бул жерде сиздин тамагыңыз жазылып турат баары десем, ошол жерден ызаланып аябай жанагы папканы таштап столдун үстүнөн сүйлөбөйм мен сага депчи, жогол бар деп орусча айтканда. Я с тобой не буду разговаривать дейт. Зови своего директора деген. Анан мени жумуштан айдалышымды талап кылып кетсин, анан бул. Негизи мен ошол жерде ызаланганым баягы ушундай понаехали, права свои качают деген ушундай сөздөрүнө ызаланып кеткем негизи. Азыркы учурда ал жакта жүргөндүн кереги деле жок болуп калды деп ойлойм. Анткени курс боюнча дагы биздин сом өйдө болуп, рубль аябай түшүп кетти. Бул нерсе оңой деле болбой калды. Ошончо татаал мыйзамдар кабыл алынып атканда мекенге эле кайтып келишсе, бул жактан дагы ушундай бир шыгы болсо, жөндөмү болсо, бир нерсени ойлоп таап чыгарып алып кетсе болот деп ойлойм да. Кыйын негизи. Бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде бул конокко барган сыяктуу болуп калабыз да. Бирөөнүн үйүнө конокко барсак кандай отурабыз? Өзүбүздүн үйдөгүдөй кенен байпагың чечип коюп, кенен отура албайсың. Ошол жердин тартибин сакташың керек дегендей. Мындай назданып, болот го ушундай тартынып тамак жеп. Өзүң үйүңдө кенен жейсиң да шилекең чачыраса делечи. Бул деле жалпысынан алганда ошол сыяктуу көрүнүш да негизи. Бул бир эле Россия эмес, башка өлкө болсун, башка жерлерде деле, чет жактарда деле ошо конокто жүргөндөй да. Анан өзүбүздүн мекенге эле кайтып келишсе, ушул жактан деле жол жобосун таап оокат кылса болот да. Ал ушунчалык билбейм, мен азыр ушул мыйзамдар кабыл алынып аткан учурда мен баргым келбейт эле. Мен каалабайт элем. Өзү башта ким берчү эле? Кыргыз тилден ким берет? Ким берет кыргыз тилден? Кыргыз тил сабак өтөсүңөрбү? Үч телиңер ким? Жок, кыргыз тилден. 2016 жылы бардым эле. 2024 жылы апрель айына чейин барып келип иштеп жүрдүм. Москва шаарында болуп аттым. Анан бизде ошол катуу текшерүү болду. Жазда орозо бүткөндөн кийин ошол айт намазын окуп чыкканыбыздан кийин текшерүүгө туш келдик. Мендеги кемчилдигим ошол былтыркы жылы жумушумду алмаштырганда 3 ай эмгек келишимим жок. Базага кирбей калган экен. Сен ошол убакта мыйзамсыз жүргөнсүң деген шылтоо менен депортация кылды. Тамактануучу жайда көп иштедим. Курулушта дагы 1 жылда иштедим, курулушта. Көпчүлүгү ошол тамактануучу жайда иштеп. Москвада жашоонун берекеси жок. Мигранттардын бардыгында эле таң атат, жумушка барышым керек, кечкурун үйгө келишим керек, таң атат, жумушка барышым керек. Анан кантип күн өткөн, мен 9 жыл аябай тез өттү. Азыр мен апрелден бери бул жерге келгенимде бир топ жашагандай өзүмдү сезе баштадым. Кыргызстандын абасы, жашоосу, өзүңүн элиң, өзүңүн жериң. Ал жакта кандай десем, ошол тез эле жай бүтөт, тез эле күз бүтөт, тез эле кыш бүтөт. Анан өмүрүнүн берекеси жок да. 35 жашымда кеткен, мен 42 жаш, 43 жашымда бул жака келип атам. Кече эле кеткендей болдум. Ошол анан бул жерде келдим. Келгенден кийин, депорт болуп келгенден кийин ойлондум аябай. Чынында эмне иш кылыш керек, кантип жашаш керек. Анан жакшы байгы эми заман эмес, жакшы Лалафо бар экен. Лалафодон жумуш карап көрсөм, бир жери бар экен. 35 жаштан ылдый алабыз жумушка деп тура берет экен.
аябай ойлондум. Анан бир тааныштар аркылуу Военный Антоновка жакта кафельный завод бар экен. Анан ал жака жумушка кирдим. 28 000 айлык менен кирдим. Ночь сменасы түнкү, күндүккү аралаш экен. Бир аз ден соолукка дагы азыр болбой калат экен. Кытайлардын заводу экен. Бир 200-300 адам иштейт экен. Анан жашыбыз эле өтүп калган үчүн кара жумушка болбойт. Анан өзүм 2016 жылга чейин ушу мугалим болуп иштегем. 9 жылдык стажым бар эле. Ойлонуп анан мектепке кирдим. Бул мектепке жумушка кирип иштесе болот. Мектепте мугалим жетишпейт. Коллектив менен мамилем жакшы, баардыгы менен таанып, баардыгы менен чындап эле айтайын, өзүм оштукмун. Анан айрымдар айтып коет, ой, бизди бөлөт, анан кийин бөлгөн жок. Кадимки эле баардыгы менен тил табышып, жакшылыгына, жамандыгына катташып, бири-бирибиз менен жакшы мамиледе иштесебиз. Коллектив да жакшы экен. Иштешип атам, дагы деле ошо окуучулар менен иштеген. Эми ар бир адам ар кандай, бирөөлөр байлыкты максат кылса, бирөөлөр бийликти максат кылса, бирөөлөр мисалы автоунаа, жашоосу автоунаа болсо, мен баягы кыргыз тилчи мугалим катары жан дүйнөгө көпүрөөк маани берем. Адамдын жан дүйнөсүн кенен болсо, жашоосу берекелүү болот деп түшүнөм да. Өзгөчө балдар менен иштешиш оор. Чындыгындачы. Жолдон өтүп кетип атып, кайсы бир мүмкүнчүлүгү чектелген бир адамды көрүп калса да жүрөк бир ооруп кетет го. А булар менен баягы аябай иштешкенде берген нерсени ала албайсың да. Мугалимдин эң чоң эмеси бир эмени бересиң, анан кайра алышың керек го. Ала албай каласың да. Анын болгону сабыр керек болот да. Ал беркелүү жөнөкөй окуучулардай шарт ответ бербейт, бирок барып жыйынтык чыгарат ошодон. Анын жыйынтыгы берки окуучуларга караганда маанилүү болот. Баягы жоктон барды жасаган сыяктуу ал окуучулардан ошондой нерсени аласың да. Кээде ойлонуп ошол окуучулардан күтпөгөн нерселер чыгып калат. Аябай сүйүнөсүң. Сен ойлогондон ашыкча нерсе чыгып калат. Кээде таптак эч нерсе ала албай каласың. Бүгүнкү айтканың эртең унутуп калганда кыйналасың. Мен эмнеге жүрөм, эмне кылып жүрөм анда окута албасам деп. Болот эми бардык нерсе түз сызык эмес да, кемчилдиги болот. Кээде чарчап кетесиң жумуштан. Ау. Кана мектептен чалган экен, албай калдым телефонун. Миграция бул өмүрдүн уурусу деп тема коет элем. Жашоонун эмес, адамдын өмүрүнүн уурусу. Ансыз деле 9 жыл, 10 жылыбыз буурдады да. Москвада биз мигранттар мындай кылабыз да, кечинде бардыгы тамакты жасайбыз, тамак менен кошо сөзсүз коланы, мисалы үчүн бул жерде кола 150 сом болсо, ал жакта 250 сомдо бир коланы аласың. Анан жанагы сүт азыктары кымбат ал жакта. Биз жумуш жасап атабыз, биз акча таап атабыз деген аң сезими психологибизге кирип калган нерсе, биз ушунча ичип жеп кое беребиз. Продукттуу жагынан бул жерде деле эми сөзсүз эле эмелерине, ашканаларга, коомдук тамактануучу жайларга кирсең, чөнтөгүң эңшериле 30 000 бир күнгө деле жетпейт. 30 000, 60 000 деле бир күнгө жетпейт. Анан кандайдыр бир үнөмдөө менен жеткирсе болот.